Курчалган экен дагы эме менен, э? Забор менен. Забор менен курчалыптыр да. А бул жерде ар бир квартирада бирден неме бар экен да, стоянка. Жетпей калат. Бул жетпей калса билем, жакшынакай эле чоң го, чоң эле. Ооба. Мындай стоянкасы жоктор да бар. Жок да, жок да. Эптеп септеп бордюрга коюп жүргөндөр бар. Сырты жакшы эми. Ичин карайлы эми. Ичи да сонун. Ичинен баа беребиз. Ичи да сонун, шикарный. Сыртынын жасалгасы жакшы экен. Ичи да шикарный. Олардын баары немелерде мягкий полосатый пластик. Мына жаңы технология менен. Ооба. Резиновый ме? Резиновый. Балдардын эмесине алып. Саламатсыңар. Саламат турасыздарбы? Бул жерден батир алгандар да, э, бул баары экен. Жактыбы батириңер? Рахмат. Бардыгы тең немеге алды да, э? 25 жылга. 25 жылга алдыңар? 25, 15. 15. А, жарымын төлөп 15 жылга алгандар да бар, э? Жакшы, жакшы экен. Жалпы канча квартира болду бул жерде? 240, э? 240 үй бүлө бар экенсиздер да азыр бул жерде. Жакшы. Чыгып жакса болду квартираңар. Эми ак өргөңөр кут болсун. Ушул жерден агарып көгөргүлө дегендей. Уул үйлөп, келин кыз узаткыла. Жалаң жакшылыгыңарга эле иштей берсин ушул үйлөр. Дагы Кудай буюрса көбөйтөбүз. Жерлер табылган сайын, ошо тапкан сайын алып гидке берип туруп, ушундай үйлөрдү салып, мына берип атабыз силерге. Тилекке каршы айрым акимдер, мэрлер бар жерлерди катып алып бербей, анан жеке жактар бара калып, чөнтөгүнө акча сала калып, мага берчи десе бербей камалып аткандар дагы бар мындандай. Пенде деген пенде экен да ошондой. Мейли анда, жакшы, кут болсун анда үйүңүздөр. Кирип чыгып коюп. Ассалам алейкум деп. Алейкум ассалам. Жакшыбы? Үйүңүздөр кут болсун. Келиңиз. Кут болсун. Канча комнат? Эки комнат. Эки комнат, э? Жакшы экен. Жакшы. Жакшы, э? Жакшы кыздар экен. Жакшы кыздар экен. Ай, азамат кыздар. Үч кызыңыз барбы? Ооба, үч кыз. Жакшы. Кенен эле болот бекен анан? Каякта иштейсиз? Кенен жакшы. Мен мектепте иштейм. Мектепте, а, мугалимсизби? Мугалим. Бул жака кириңиз. Жакшы. Намаз тиер. Канча убакыт турдуңуз кезекте? Азыр эле буюрса жакшы. Бир жыл, 2 жыл. Бир жыл. А, бир жыл. Бир жыл, А, бир ай күчө болду. туруптуз да. Ооба. Бир жыл турдум, аябай сүйүнүп атабыз. Ушундай бизге сонун үй салып бергениңизгечи. Жакшылыгыңарга эле буйруп турсун. Жакшылыгыңыздарга кызмат кылсын. Элдердин А сиз апасы болосузбу? Ооба, бул жак энем болот. Өмүрлөрү узун болсун. Мындай балдарды мындай жаркыраган үйгө киргизип. Эми мамлекеттин өзүнүн негизи милдети. Ушунун баарын бир 20 жыл мурун эле кылса болмок эле. Ошо да мурун жок эле муну. Үйсүз жараныбыз калбай калат эле. Мына бир жылда үй тийип аябай сүйүнүп атабыз. Кубанычыбыз койнубузга батпай, аябай сүйүнүп атабыз. Сизди көргөнүбүзгө аябай кубанычта болуп атабыз. Рахмат. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Үйүңүздөр кут болсун. Ой, рахмат. Кош келипсиз. Ой, алейкум ассалам. Жакшы бала экен го, жакшы бала экен го. Кош келипсиз. Айланайын, кош келипсиз. Кош келипсиз. Эсен аман келип алдыңбы? Ооба, келин үйүм. Каякта иштейсиз? Мен мектепте иштейм, 20 Мугалим, жылдан э? бери, А, мугалим жакшы. болуп. Сизчи? Мен иниси болом. А, иниси болосузбу? Бирок эжем болот. Бул эки уулум болот. Өтө сонун болуп бүтүптүр. Эсен аман келдиңби, айланайын? Жакшы. Эли журтуң аманбы? Жакшы. Аманбыз, аманчылык. Силер өзүңөр жакшы турсаңар. Сендейлер көп болсун, уул кыздар көп болсун, айланайын. Рахмат, аябай. Өмүрүң узун болсун, ушинтип эл үчүн кызмат кылып жүрө бер, айланайын. Оомийин. Өмүрүң узун болсун, ден соолугуң чың болсун. Кудайым кетпес дөөлөт кең пейил берсин. Дайым ушундай эл үчүн иштеп жүрө бер. Вазир жакшы, хан жакшы. Вазирлериң баары өзүңдөй жакшы чыксын. Өзүңдөй иш кылса, бүт бар жок ушундай ишиң бүтөт. Айланайын, акчач болуп, абышка болгунча тактан түшпө. Ушу алтын тагыңа түшпө. Оомийин. Алла жактан аман болсун. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, биздин ажобуз, сизге биз көптөн көп ыраазычылыгыбызды билдиребиз Сузак районунун тургундарынын атынан. Баарыбыз үйгө муктаж болгон элдерге ушундай заманбап үйлөрдү куруп. Бизди ушундай үй менен камсыз кылдыңыз. Биздин Кыргызстаныбыз өнсүн, өнүксүн, таштанды болгон жерлерибизге ушундай заманбап турак жайлар курулсун. Биз дайыма мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарга, ушундай үйгө муктаж болгон элдерге ушундай мамлекет үйлөрдү камсыз кылып атат. Сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз ушу Сузак районунун тургундарынын атынан. Дайыма өсүп, өнүгүп, баардыгыбыз ушундай үйлөргө жетели. Биздин милдетибиз үй салып бериш. Мына Камчыбек Кыдыршаевич турат, мынакей, бул киши көзөмөлдөп берип атты ушулардын салынышын. Жеңиш каякта жүрөт? Жеңиш кетти. Кетип калдыбы? Мен рахмат айтып коеюн дедим эле да, эл билбөсүнчө. Мына ушуну салган Жеңиш деген уулуңар, билесиңер да, Ошко мэр кылып жибердик. Уалейкум ассалам, уалейкум ассалам. Мэр кылып жибердик. Мына ошол жигитке дагы рахмат айткыла. Ошол жигиттин көзөмөлүнөн алдык. Кандай мындай? Ушундай Кыргызстаныбыз өссүн, баардык таштанды болгон жерлерибизге ушундай заманбап үйлөр түшө берсин. Баарыбыз үйлүү жайлуу болуп, өсүп өнүгүп, баарыбыз жогорку билимдүү болуп, Кыргызстанды өнүп өсүүсүнө салым кошолу биз дагы. Рахмат, рахмат. Анда жакшы туруңуздар, жакшылыгыңыздарга кызмат кылсын. Котельныйбиз 1400 киловатт, ар бири 700 киловаттан, бирөөсү резерв, алмаштырып деле иштетсе болот эми. Көмүр менен, э? Көмүр менен, котел 160. А эме, түтүн кандай чыгат экен, түтүн? Түтүн. Как обычно эле эмеде чыгат э, тесттерде эле? Ооба, аркасында өзүнүн немеси бар, защитный. Беш этаж үйлөр. 370. Жер жалпы аянты 1,8 гектар. А бул жерде мурун АЗС территориясы болчу. Бул жака парковканы улантып койдук. Мына бул жакта дагы бир блок түштү, бул үйдү дагы алмаштык квартирага. Ошондо жалпы жон менен 368 квартира, анын ичинде бир бөлмөлүү 148, эки бөлмөлүү 187, үч бөлмөлүү 33 экен. Буларды дагы очередтерге беребиз, очередтерге, анан жанагы долевойлор. Азыр бүтүп турат э, майда чүйчөсү бар. Кичине калды бүтүшүнө. Ички жасалгасы калды. Бүтүп калды уже. Сырттары бүтүп калды. Төртүнчү, жакшы. 5 жыл азыр биякта. Бир чакан мини бир айыл түшүптүр да ошондо. Үч жүз канча? 368, 368. Жалпы жон менен 84 чарчы метр. Ошол негизинен баардык ушул блоклар төрт апалактыгын ушу менен коет да. Бизде баягы потолоктун высотасы 3 метр да биздики. Анан бул тептегиз да. Ошо көрүп атам да, гриппка менен деле эргилүү урунат экен да. Булардыкы башка метр. Сыртына эмне менен чаптагансың? Таш. Бул таш, тиги травентин. Жидкий травентин. Жидкий травентин. Аркы. Уже үстү бүт жидкий травентин. Көпкө калмай жакшы эле. Бир дубал, ар жагында дагы. Дагы бир дубал. Ар бири өз өзүнчө экен. Ар биринин өз өзүнчө. Азыр Бул жер эме экен. Игральный площадка, туда сюда бар. Тренировочный зал экен да. Ата энелери. Бешинчи этажында калды, шеф, ата бүттү мында калса. Ата төбөсүн эме кылгансыңбы? Пентхаус. Жок, жөн эле крыша. Крыша эле обманка. Для красоты ошентип койдук да. Туура эле, туура эле. Баягы баарын окшош кылбай, андан көрө разный кылып койсоң. Ошо жакшы болуптур да. Детская площадкасы балдар айынчасы. Так, шеф, бул жерде мына төрт блоктун эмеси, игральный площадкасы. Отдельно двор, мына үч блок отдельный, үч блок отдельный, үч блок отдельный, общий. Төрт игральный площадка.